Ассалому алейкум, жигиттер. Мындай кызык болуп атат, достор. Императордун баласы. Машалла. Сатат экен, достор, сатууга коюлуп атат. Э, жаныбар эй. Бул эмне алиге денектен чыкпай тура берген да? Э, машалла. Ой, жаныбар эй. Мына, достор. Желке башы окшошкон экен жаныбардын. Кашказы кандай? Кашказын көрөйлүчү. Кашказы дагы окшошуптур. Император, достор. Ошонун түз баласы деп атат. Азыр кененирээк маалымат алабыз буюрса. Тууган, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. А, мына, достор. Кана эми императордун баласы деп калдыңар. Ушу линиясы жөнүндө. Бул эке императордун баласы деп ушул дача суудан эми императорду билесиздер. Мурда болобу ушундай ат экен эле. Ошол убакта коюлуп, мына жерде Куттубек деген акадан алганмын. 6 айлыгында энесинен бөлүп келген. Энесинин линиясы дагы бир жакшы Польшанын кыздары экен. А, ошондо эки жагы тең Польша болуп Эки калат жагы экен да? Эки жагы тең Польша болуп калат. Анан ошондон бери турат экен. Жашы канча болду? Жашы азыр 3 жаш. Бышт экен да? Тишин көрүп койсо да болот. Астын үстүн бузганда көбүрөөк болуп калды, астын бузганына аз эле болду. Ушу неме мен алып атканда майдын 24-үндө туулган деп алгам да. Ошондон бери турат деп. Эми Бышты болуп калыптыр, минилип синилбедиби али? Минилип атат, бирок аз. Азыраак. Үйрөтүлдүбү? Үйрөтүлгөн, азыраак минилип калды. Эми общий эсеп, узун эсеп эсептегенде бир 15-20 жолу минилди да. Буга очередь жетпеди. Анын үстүнө бул бир иниме подарка кылып өткөзгөн элем. Анан ошол келип минбеди, неме кылбады. Анан мен азыр чыгарып аткан себеби ошо бир неме баштап атыптыр чоңураак. Ошого хозяинине берсем окшойт дегенден. А, баракелде. Мына, достор. Императордун түз баласы, бирок энеси дагы, энеси жагы дагы Польша деп атат, достор. Машалла. Жаныбар. Бою канча бар? Бою где-то бир 70 деп кое берели. 70. 70тин тегереги. Сенин боюң канча чыгат, Тургун жаным? 1,70. 1,70тен ашат бул. Кепканы чеччи. Достор, 70. Плюс минус деп атат, достор, боюн. Мынакей. Ошондо Тулпар экеде жүргөндө коюлган экен да анда? Ооба, ошо анда император эмес, Боло деген. Анда убагында экен да. аты башкача болчу императорго чейин. Ооба, ошого эми далилдери бар өзүнүн немесине жарашачы. Анан видео сүрөттөрү өчүп кеткен, бирок ошол немеси хозяининен, башка немелерден бар жогун далилдеп беребиз. А, баракелде. Бунун энеси Россия. Ал азыр бунун энесинин энеси Россияда. Ушундай кашка жерде болуп кетет немеси. Энеси ба? Энеси. Охо, газдан берди го. А, жакшы, достор. Дареги, достор. Дача айылында, Манас аэропортунун жанындагы. Ушул жерден келип көрө бересиздер. Э, жаныбар эй. Мына. Кыскасы, линияларын тастыктап беребиз деди, достор. Эч жаман. Мына, достор, а жаныбар. Тууган, канча баа коюп атасыңар бул жаныбарга? 18 000 деп атат. Эми жол нарак берак сүйлөшүүгө карайбызбы. Эми көңүл тапса, цена чечилет да.